Өзүңүздү идеалдуумун деп эсептейсизби сиз? Жаштар сүйлөсүн. Ата-энесин укпайт деп, эми ата-энесин укканда байке ата-энеси айткан кызды алганда ата-энең жашабайт да, мененчи өзүң жашайсың да. Анан өзүң жагдайыңа карап аласың да. Анан кийин берде бир кыз айтып кетти да, неме дейт. Мурдагы биздин ата-бабалардын баягы маданияты ылдыйраак болгон деп. Биздин ата-бабалардын маданияты бир да ылдый болгон эмес. Биздин ата-бабалардын маданиятын биз азыр колдонуп атабыз. Просто ошону бир аз оңдогонубуз болбосо биз ошо менен жашап келебиз. Анан бул жерден дагы бирөө айтты, ата-энелер тарбия бербейт деп. Жок, ата-эне тарбия берет, негизи адам баласы 5 жаштан 7 жашка чейин эле уже акылына келет да негизи. Ал адамда жок немени өзүнө канча киргизсең да ал кирбейт. Адам өзүнүн ар жагында болуш керек да. Мен өзүм ошентип эсептейм. Сизге бир суроо берсем болобу? Дээринен. Сизге бир суроо берсем болобу? Өзүңүздү идеалдуумун деп эсептейсизби сиз? Жаштар сүйлөсүн. Жакшы, дагы.